Салам, достор! Эмне үчүн биз кээде телевизорду күйгүзгөндө «нет сигнала» деп чыгып калат? «Нет сигнал» деп айтылса же жазылса болбойбу? Эсиңизде болсун, орус тилинин грамматикасы боюнча эгерде «нет» сөзү мужской роддогу сөздөрдүн алдына келе турган болсо, «а» деген окончание кошот. Мисалы үчүн, «стол» деп айта турган болсок, стол жок демекчи болсок, «нет стола» деп айтабыз. Андан кийин, мисалы үчүн, телефон жок демекчи болсок, «телефон» деген сөздүн алдына «нет» деген сөздү кое турган болсок, «нет телефона» болот. Ал эми, мисалы үчүн, Азамат деп дагы адамдардын аттарын дагы айта турган болсок, «нет Азамата» болот. «Нет Азамата», Азамат жок болот. Андан кийин мен сиздерге эки сөздү берейин, сиздер сөзсүз комментарийге калтыра кетиңиздер. «Холодильник жок» деп айтмакчы болсок, кантип айтабыз? Андан кийин «дос жок» деп айтмакчы болсок, кантип айтабыз? Друг, «нет друг» кандай болот? «Друга» болобу же «друг» болобу? Комментарийге сөзсүз белгилеп жаза кетиңиздер. Урматтуу достор, ал эми женский роддогу сөздөрдүн алдына «нет» деген бөлүкчөнү кое турган болсок, кандай болот? Сөзсүз бул эрежелерди сиздер «Орус тилинин практикалык курсу» аттуу китептерден үйрөнсөңүздөр болот.